Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allah Ta'alaga çeksiz maqtolar bolsun. Sizmenen bizde Allah Subhanahu wa Ta'ala şunday ulu aylarga, ulu gündörgө jana ulu түндөргө şerik boluga мүмкүнчүлүк берип жатат. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga bir kanca sahabalar gelip özlerinin düşlerini aytışat. O Allah'tan elçisi, men түш gördüm. Түшүмдө 27 Ramazandын түнүндө Кадыр кечеси экен. Ошол түштү көрдүм дегенде, башка сахаба айтат, мен дагы ошону көрдүм дейт. Ошентип, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem алардын түштөрүн угуп олтуруп, ана мындай дейди. Мен силердин түштөрүңөрдүн бир числого, bir күнгө дал келгенин көрүп турам. Эгерде силердин бириңер Кадыр кечесин издөөнү кааласа, анда Рамазандын 27 түнү издесин деп айткан экен да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ушул хадисине амал кылып, сиз менен биз дагы 27 түнү болот, Алла насип кылса. Бүгүн күн баткандан кийин Аллах Таалага кулчулук кылып, куптан намаздарын жамаат менен окуп, таравихтерди окуп, зикир ибадаттарды кылып, жүрөктөргө шипа боло турган, жүрөктөрдү ойгото турган, тирилте турган баяндарды угуп, жана сиз менен биз түндү жамаатыбыз менен Аллахты эстеп өткөрөбүз. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, үйдө жалгыз отургандан көрө мешитке көпчүлүк менен жакшы чогулуштан кур калбаганга аракет кылышыбыз керек. Себеби бир эле түн дагы кыска, тез эле өтүп кетет. Ошого сиз менен биз ниет кылайлы, Кадыр кечесин таап, мен деген 83 жыл 4 ай ибадат кылды деген соопту табам. 83 жыл 4 айдан дагы жакшыраак дейт керек болсо бул түнчү. Канчалык жакшыраак экендигин Аллах өзү билет. Канчалык жакшы экендиги чектелген жок да хадистечи. Өтө көп жакшы. Себеби Алла өзү айтып атат. Хайрун 83 жыл 4 ай ибадат кылгандан да жакшыраак бир эле түндү Кадыр кечесин ибадат менен өткөргөн дейт да. Баардыгыбыз тең иншалла ниет кылайлы. Ушул түнү ибадат менен өткөрөм. Мүмкүнчүлүк болсо, балдарыңыз менен, кошуналарыңыз менен, досторуңуз менен, коллектив жамаат менен Алла Субханаху ва Тааланы эстеп, жакшы сөздөрдө баардыгыбыз шерик болсок, бул чогулуштар бейиштин бакчасы деп Пайгамбар алейхиссалам хадисте айтат да. Бирөө сурады, о Аллахтын элчиси, ма гонимату маджалиси зикр. Мындай чогулабыз го. Алланы эстеш үчүн баяндарга, жума баяндары болот, жана башка баяндар болот. Мына ошол чогулуштарга катышабыз. Бизге кандай сооптор бар, сыйлыктар бар, бизге айтып бериңизчи дегенде, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, "Гонимату маджалиси зикр ал-жанна, ал-жанна." Бейиш болот да бул чогулуштун сыйлыгы деди. Бейиштин сыйлыгы сиз менен бизге ахиретте берилет. Эми бейишке кирип кетпейбиз азыр. Бул жашоодо бейиш жок да. Чыныгы бейишке ушул чогулуштар себеп болот экен да. Ушул чогулуштан сиз бейишке алып барчу амалдарды угасыз. Ушул чогулуштан сиздин ар бир амалыңызга бейиште бакчалар берилет, бейиште түбөлүктүү сыйлыктар берилет. Аллах Таала бардыгыбызга насип кылсын ушул кечени. Мына Рамазан айы кече күнү эле күтүп аттык эле. Сахабалар 6 айлап күтөт экен. 6 айлап Рамазан келе жатат депчи. Анан кеткенде 6 айлап өкүнөт экен. Рамазан кетип жатат. Кимде ким Рамазандын келүүсүнө сүйүнсө, кетүүсүнө өкүнсө, бул ыймандын белгиси да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам берекелүү мубарак хадисин айтат, эгерде силер билгениңерде ушул канчалык Рамазандагы сооптор, сыйлыктар берилерин, анда жыл бою эле Рамазан болсо, бир да күнү орозо кармабай өткөрбөсөк деп эңсемексиңер дейт да. Бир да күнү сиз менен биз оозубузду ачып жүрүштү кааламак эмес экенбиз. Ар бир күнү орозо болсо, Рамазан жыл бою болсо деп ниет кылмак экенбиз да. Бул ушунчалык улуу ай. Жана бул айдагы көз ачып жумганча кече күнү келгендей эле кайра кетип жатат. Эмки Рамазанга барбызбы, жокпузбу билбейбиз. Акыйкатан. Чын-чындап келгенде эч ким айта албайт. Себеби өткөн жылы эле биздин катарыбызда олтурган адамдар бар эле да. Алар ойлогон жок. Ушул Рамазанга катышамбы деп ойлосо дагы, бирок Аллах Таала насип кылган жок. Ошого Алла Субханаху ва Тааладан ушул Рамазандын акыркы күндөрүн, акыркы түндөрүн жакшы ибадат кылып өткөрөлү, Аллах Таала акыркы амалга карайт да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам берекелүү хадисинде айтат: "Иннамал а'малу бил хаватим." Амалдардын эң акырына каралат,
чечим ошого жараша болот дейт да. Рамазанда эми инсанчылык кылдык, билип билбей кээде туура эмес сөздөрдү сүйлөп койдук. Тилибиз, көзүбүз моюн сунбай каталарга, жаман иштерге кетип калды. Эмиси менен биз акыркы күндү, акыркы түндү захири, батини, көзгө көрүнө турган жана ички көрүнбөй турган чоң кичине бардык күнөөлөрдөн менен биз тобо кылып, зикир менен, ибадат менен кыска убакытта өткөрсөк, Рамазан бою ошондой өткөрдү деп Аллах Таала жазып коет экен. Рамазан бою бул пендем мага кулчулук кылды, бир да жолу капилеттик кылган жок деп. Акылганбыз Рамазан бою. А бирок Алла субханаху ва таала мээрими чексиз да. Сиз менен биздин күнөөлөрүбүздү кечириштин шылтоосун издейт да. Алланын мээримин ушул жерден эле байкасаңыз болот. Ошого белди бекем байлайлы. Жана ушул Рамазан бүткөндөн кийин Алла субханаху ва таала сиз менен бизди сыйлайт, урматтайт. Ал орозо жана курбан айт майрамдары. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мекке шаарынан дин жеткирүү максатында, дават кылуу максатында Мединага көчкөн эле. Ошол жерге барса, элдер майрамдайт экен, өздөрү эле бир 2 күндө майрамдап алыптыр. Бирөөсү кыш мезгилинде, бирөөсү жаз мезгилинде. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам алардын майрамдарын көрдү. Анан мындай деп айтты да. Алла субханаху ва таала ушул 2 күндүк майрамыңардын ордуна башка майрам берди. Аты башка. Айт. Айт деген кайтуучу деген да. Кайра кайтып келе турган. Алланын рахматы кайра кайтып келе берет. Рамазан кайра кайтып келе берет. Айт да кайтып келе берет. А бейиште тынымсыз. Күнүгө айт. Ошондуктан сиз менен биз ушул айт күнүнгө дагы кичине даярдык көрүп коелу. Себеби бул исламдын эң мындайча айтканда бул шаирул ислам. Исламдын бул туусунан, исламдын белгилеринен 2 айт күн бул Аллах Таала бизге майрам кылып берген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Алла муну силерге майрам кылып берди, ушул 2 күндү майрамдагыла дейт. Ушул 2 күндү майрамдашыбыз керек. Биздин балдарыбыз, үй бүлөлөрүбүз күтүш керек ушул айттычы. Качан айт болот экен? Кичинекей балдарыбыз. Мындайча айтканда бул күндү жөн эле өткөрүп койбой, жумуш менен, тиричилик менен бул күнү кичине курбанчылык кылып, жумуштарыбызды калтырып, майрамдайлы. Керек болсо бул айт күнү айт намазына келгенде нафил намаз окубагыла дейт. А пайгамбар алейхиссалам эртең менен күн чыкканга чейин зикир кылып, Аллахты эстеп, анан 2 рекет намаз окуса, ажылыктын кабыл болгон жана умранын сообу берилет деп кызыктырган да, окугула депчи. Айт күнү болсо жок. Ал майрам күн. Аллах Таала сизге бул күндү майрам кылып берген. Бул күнү сизди жесин деди. 1 ай сиз жеген жоксуз да, ичкен жоксуз. Каалооңузду орундаткан жоксуз. Эми сиз менен биз айт күнү ошол орундарды толтурат экенбиз, бош орундардычы. Жана Алла субханаху ва таала кыямат күнү 5 элин 5ке киргизгенден кийин эмне деп айтат? Кулу вашрабу ханиан бима аслафтум фил айямил халия. Садакаллахул азим. Алла субханаху ва таала бейиштеги тургундарга айтат экен: "Эй менин бейиштеги пенделерим, жегиле, ичкиле, жыргап, каалаганыңарча чардагыла. Өткөн күндөрү кылбай калган нерсеңерди толтургула" дейт да. Өткөн күнү толтура албады эле Рамазанда. Бул жашоо өзү мусулмандар үчүн бул түрмө. Капырлар үчүн бейиш деп келген. Капырлар бул дүйнө үчүн жашайт. А биз ахирет үчүн жашайбыз. Алла үчүн жашайбыз. Чыныгы жашоо үчүн жашайбыз. Себеби Алла бизге ошол чыныгы жашоонун акыйкатын берип койгон. Жакшы көрүпчү. Ошондуктан сиз менен биз бул жашоодо орундарыбыз толбой калса, пландарыбыз, каалоолорубуз, армандарыбыз аткарылбай калса өкүнбөш керек да. Алла толтуруп берет бизгечи. Бул дүйнөдө толсо эмне? Бир эле тамчы рахат. Көз ирмемчилик өтүп кетет. Ахиреттин бериле турган рахаты ал чексиз, океан. Ал түбөлүккө калат да. Түбөлүктө калат. Эч качан сизден алынбайт. Ла юридуна анха хивала. Алар бейиштеги берилген неаматтарды көрүп, алмашуусун каалабайт экен да. Эскирип кетти, шуну алмаштырчы дебейт экен да. Ушул эле мага болсун, ушул эле мага болсун дейт экен да. Ошондой сыйлыктарды Алла субханаху ва таала насип кылат. Айт күнү миллиондогон адамдарды Аллах Таала тозоктон куткарат. Бул майрам күн да бул. Бардык мусулмандар бул күнү майрамдайт. Ошондуктан сиз менен биз бардыгыбыз тең ниет кылайлы, биз дагы майрамдайбыз. Алла майрам кылып берди. Майрам кылып, жегиле ичкиле десе отурсак болбойт да. Бир үйгө барсаңыз конок болуп, сиздин алдыңызга дасторконду жайса, анан жебей турсаңыз капа болот да. Аллах Таала дагы жесин деп атат биздичи.
жесин деп атат. Эми карасаңыз, Рамазандын берекети айттан кийин гана билинет да. Күнүгө дастарканыбыз толот, түрлүү тамак, биринчи, экинчи, үчүнчү. Жана башка. Суусундуктар, таттуулуктар. Рамазандын эртеси күнү эле билинет да Рамазандын кадырычы. Бул Алланын рахматы түшкөн ай бул. Бул берекелүү ай. Бул айга Алла береке берген. Кандай береке берген өзүңүз көрдүңүз мынакей. Күбө болдуңуз. Рамазанда кандай тамактардын түрлөрүн жедиңиз? Кандай сыйларды көрдүңүз? Сен же, мен же, сен ал, мен ал болуп бири-бирибизди сыйладык, урматтадык. Бул Рамазандын берекети. Алла ушул Рамазанга береке койгон. Эгер көрүүнү кааласаңыз, мынакей, Рамазанга ой жүгүртүңүз. Өткөн күндөргө ой жүгүртүңүз. Эми сиз менен биз айт күнү бардыгыбыз тең түндөн баштайлы ибадаттычы. Эртең менен айт күнү майрам ким үчүн? Айт күнү күнөө кылбаган үчүн да. Бирок майрам күнү ким күнөө кылса, майрам күнү эмке бир күнөө кылайлы. Анда сиз менен биздин Рамазаныбыздын пайдасы тийбейт. Майрам болуш үчүн майрамдуу сиз менен биз өткөрүшүбүз керек. Жакшы маанайда өткөрүшүбүз керек. Күнөөлөрдөн алыс болуп өткөрүшүбүз керек. Ошондуктан диндеги улуу аалымдар айтат, биринчи түн кирет. Биз айды көрүп туруп орозо кармайбыз да. Түн биринчи келет шариатта. Ошон үчүн таравих намазын биринчи окуйбуз, эртеси күнү орозо кармалып баштайт. Ошондой эле майрам күн, эртең айт деген түнү башталат күн баткандан. Таң атканга чейин түн майрам, эртеси күнү күн майрам да. Эми сиз менен биз түнү жок дегенде 2 рекет болсо дагы намаз окуп коелу. Неге? Ал майрам түн да. Сизге Алла субханаху ва таала бейиште берет ал майрамдын сыйлыктарынчы. Ошондуктан сиз менен биз ошол Рамазандын түнүн дагы жөн өткөрүп койбойлу. Биз таравих намаздарын окуп аттык. Ал күнү таравих намаз окулбайт. Ал күн майрам. Ал түнү дагы таравих намаз окулбайт. Ал түнү сиз менен биз эми Рамазанда канча рекет намаздарды окуп аттык таравихте. 2 рекет болсо дагы, 4 рекет болсо дагы Пайгамбар алейхисаламдын түнкү ибадаттарын тирилтип, тахажжудду тирилтип, биз түндөн ибадатты баштайлы. Эртеси күнү таң атты. Эми жакшы маанайда жүрөктөн бардыгын кечирип, мен бүгүн кимди капа кылган болсом, ошондон кечирим сурайм. Мен кечирдим, а наркы адам кечирдиби, кечирбедиби билбейсиз да. Бардыгын кечирип, жүрөктү тазалап, бул сүннет, бул бейиштик амал. Ким жүрөгүн тазаласа, ал бейиштик деген. Пайгамбар алейхисалам ушул жашоодо жер бетинде басып жүргөн бейиштик адамды көрүңөр келеби дегенде келет деди. 3 жолу бир ансори адам келди. Мына бул адам. Эртеси күнү дагы ушул сөз кайталанды. 3 жолунда тең Пайгамбар алейхисалам ошол адамды көргөздү. Натыйжада аны тактап, эмне ибадат үчүн бул бейиштик болуп калды десе, бул дүйнөдө жүрүп эле бейиштик болуп калды да. Көрсө ал адам кечинде бардыгын кечирет экен. Түнү тахажжуд намазы жок экен. Түнкү ибадаттары жок экен. Бирок жүрөгү таза экен да. Ошондуктан түнү менен ибадат кылсак, түнү менен таравих намаз окусак, бирок бирөөнү кечирбесек, бир адамды жүрөктөн жек көрүп сактап калсак жүрөккө, анда сиз менен биздин орозобуз толук пайда бербей калат экен да. Орозонун максаты жүрөктөрдү тазалоо да. Кечиримдүүлүктү пайда кылуу. Бардыгыбыз пайда кылабызбы? Баарыбыз кечирдикпи? Мени кечирип койгула, кечирдим деген жарабайт ал. Кечирдим десеңиз кечирип койбойт. Сиз аны ыраазы кылышыңыз керек. Кимди капа кылсаңыз ошону кубантыңыз. Кимге зыян берсеңиз ошого рахмат жеткирдиңиз. Ошого бир жакшылык жеткирдиңиз. Колуңуздан, тилиңизден, материалдык жактан, моралдык жактан көңүлүн көтөрүңүз, духун көтөрүңүз, сүйүнүп калсын, кубанып калсын. Кимде ким кайгырган мусулмандын көңүлүн көтөрсө, 72 жакшылык бар деп Пайгамбар алейхисалам берекелүү хадисинде айтты. 72 жакшылыктын бирөөсү өлгөнгө чейин бүт маселелерин чечип берет экен Аллах таала. Бир эле инсандын көңүлүн көтөрсө, эми калганы ахиретте берилет да. Биз канча адамдардын көңүлүн көтөргөнгө мүмкүнчүлүк бар бул Рамазан. Айтыңыз барак болсун. Эртеңнен баштап сиз менен биз бири-бирибизди сыйлоо менен, урматтоо менен. Эми айт күнү сиз менен биз айт намазына бекем ниет кылышыбыз керек. Анан эртерээк келгенге аракет кылайлы да. Айт күнү эртерээк келгенге аракет кылайлы. Качан айт күнү болгондо сүйүктүү Пайгамбар алейхисалам айтты берекелүү хадисинде. Бүгүнкү кыла турган амалдарыбыздын эң алгачкысы бул намаз деди. Бул не дегени? Биринчи эле намаз кылабыз, андан башкасын кылбай турабыз деди. Демек, намазга биринчи шашылат экенбиз да. Эми намазга келе жаткан учурда Алла субханаху ва таала ушунчалык көп периштелерди түшүрөт. Алар ар бир көчөлөргө бөлүнүп алып, айтка келүүчүлөргө кечирим дуасын кылат экен, салам берет экен, Алланын рахматын тилейт экен. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан Саад радиаллаху анху кылган амалын кабар берет.
Пайгамбар алейхиссалам айт намазга келгенде бир жол менен келет эле, башка жол менен кайтат эле. Эмнеге? Себеби сиздин ар бир баскан ийизиңиз бул сиз үчүн кыямат күнү күбө болот. Баскан ушул жака мешитке депчи. Экинчиден, башка көчөдө периштелер күтүп турат. Сиз көбүрөөк периштелерге жолугуңуз, көбүрөөк периштелерге учурашыңыз, көбүрөөк периштелердин дуасын алып калыңыз. Ошондуктан Пайгамбар алейхиссалам бир көчө менен келет эле, башка көчө менен кайтат эле. Эми айт күнү бардыгыбыз келебиз. Алла насип кылса, келбегендерди да кызыктырайлы. Бир жылда 2 жолу болсо алда калып кетпесин да. Намазга келе албай жаткандарга кошомат кылып болсо дагы сый урмат кылып сиз менен биз мешитке айт намазын алып келген аракет кылайлы. Бир жолу сажага тийип калсын. Арабызда аталарыбыз бар, инилерибиз бар, байкелерибиз бар, балдарыбыз бар. Аллах Таала түшүнүк бере элек. Ошол инсандарды айт намазга алып келген аракет кылайлы. Өзүбүз эле келип майрамда эле келе бербей, мешиттер толуп калсын, батпай кетсин. Алланын рахмати түшсүн да. Бардыгы тең ушул жакшылыкка, айттын берекесинде бардыгы тең күбө болсун. Периштерге бардыгы тең учурашсын. Жана ушул айтка келген учурда адептери тазалыкка өзгөчө көңүл бурушубуз керек да. Тазалыкка. Пайгамбар алейхиссалам ат-тухуру шатрул иман. Тазалык бул имандын жарымы дейт. Бир тазалык болот, ички тазалык, жүрөктүн тазалыгы. Экинчиси сырткы тазалык. Сырткы тазалык бул имандын зарыл бир шагы. Пайгамбар алейхиссаламдан Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылат. Имандын 70тен ашуун бутактары бар. Эң жогоркусу ла илаха иллаллах, ал эми эң төмөнкүсү болсо имат тотул аза ани тарик. Жолдогу зыян берүүчү, мусор жана башка нерсени алып тазалап койду да. Бул дагы имандан. Бул тазалык бул имандын эң акыркысы. Андан сырткары канча деген баалуулуктар бар, биз аны биле элекпиз, анын акыйкатына жете элекпиз. Исламда бүт баалуулуктар бар да. Бул тазалык бул эң акыркысы. Андан өйдө канча деген жакшылыктар бар да. Ошондуктан сиз менен биз тазалыкка көңүл буруп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам уйкудан турганда эле мисвак колдонот эле. Саид бин Мусайяб рахматуллахи алейхи айтат: айт күндөрү эртең менен өзгөчө мисвак колдонуш сүннөт дейт. Пайгамбар алейхиссалам эртең менен мисвак колдонот эле дейт айт күнүчү. Негизи эле колдонот эле. Айттын дагы бир сүннөтү мисвак колдонуп келүү. Жана гусул алуу дагы сүннөт. Ибн Умар радиаллаху анхума айт күндөрү дайыма гусул алып келгендиги риваят кылынган. Сиз менен биз жуунуп, тазаланып, гигиена, сиз менен биздин тазалыгыбыз бул өтө зарыл нерсе да. Аллах субханаху ва таала сиз менен биздин таза болушубузду каалайт. Аллах Таала Куранда Куба деген мечитинин тазалыгын баяндап койгон. Куба мечитинде бир канча адамдар бар, алар тазалыкты өтө жакшы көрөт. Валлаху юхиббул мутаххирин. Тазаларды мен да жакшы көрөм дейт Аллах Таала. Демек ким таза болсо, Аллах Таала аны жакшы көрөт. Таза болсоңуз сырткы тазалык ички дүйнөгө, ички жашоого таасирин тийгизет сөзсүз түрдөчү. Таза болгондо жеңилдеп каласыз го. Периштедей болуп, асмандан түшкөндөй болуп, жакшы иш кылгыңыз келип эле этият кылып басып, кийимдериңизди кир кылып албайын депчи. Неге? Тазалык бул жүрөккө таасир этет. Кир ал дагы жүрөккө таасир этет. Ошондуктан жума күнү өзгөчө жамааттар көпчүлүк келген жерге өзгөчө тазалыкка көңүл бургула дейт Пайгамбар алейхиссалам. Атыр себинип алыңыз. Жанагы жагымдуу болсо да, жагымдуу атырлар бар го. Сиз менен биз кымбат атырларды, жагымдуу атырларды себинип алайлы. Пайгамбар алейхиссаламга атыр жаккан. Жана таза кийимдерибизди кийинели. Ибн Умар деген сахаба радиаллаху анху айтка өзүнчө кийим алып коет экен, айтка өзгөчө таза жаңы кийимдерин кийет экен. Өзүңүз дагы жана жаш балдарда да таза кийимдерди. Жаш балдар деген мешитте булгап койбой турган акылы келип калган балдарды мешитке алып келиш бул дагы сүннөт. Себеби сахаба радиаллаху анхумдардын ичинен жаш кичинекей Ибн Аббас деген сахабалар болгон, кичинекей болгон пайгамбарыбыздын ордундачы. Анан алар сурашкан сахабаларчы, сиз деген кичинекей кезиңизде мешитке келгенсизби дегенде, ооба, биз айтка келет элек, мешитке келет элек деп бүт кичинекейиндеги нерсени айтып берген да. Балдардын эсинде калат. Көп жамааттын арасында. Атайын балдарды арт жакка отургузуп коебуз, алдыга эмес. Мейли балакатка жете элек болсун, жеткен болсун, акылы барбы? Өзүн эптей алабы? Өзүн контролго алса, ошону мешитке алып келсек жакшы болот экен да. Алар дагы күбө болсун, алар дагы катышсын. Собу сизге жазылат. Анын амал китеп ачыла элек. Анын жакшылыгы сизге жазылат. Алхамдулилла. Жана сиз менен биз айт күнү бир нерсе жеп алсак болот экен. Орозо айттачы.
Bir ay менен биз эртең менен баштап кечке чейин эчтесе жеген жокпуз. Эми орозо айт күнү эртең менен пайгамбар алейхисалам курма жеп келген. Таксандагы курманы жеген, 7 5 Сиз дагы курма болсо курма, таттуулук болсо таттуулук, бир нерсе жеп алып кичине болсо да келесиз. Жолдо талбия айтасыз. Лаббайк Аллахумма лаббайк. Жолдо такбир ташрик. Аллаху акбар, ла илаха иллаллах. Аллаху акбар, валиллахил хамд. Бул такбир, Аллахтын улуулугун айтуу зикирлер буларчы. Ошондуктан пайгамбар алейхиссалам сахаба радиаллаху анхумдар менен курбан айт күнү үнүн чыгарып жолдо такбир айтат эле. Жолдо алардын үндөрү жаңырат эле. Орозо айтта бир аз акырыныраак айтат эле. Бирок айтат эле да. Ушул сүннөтү дагы тирилтей эле жолдо келе жаткандачы. Жана сиз менен биз жөө басканга аракет кылайлы. Аллах Таала унаа берген сизге, улоо берген, бирок жөө баскандын пайдасы артыгыраак да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтка барганда айт окуй турган жерлер. Эми мешиттерге батпайт, кенен плашаттарга жана чоң жерлерге, аянттарга, ошол жактарга намаз окуган жакшы. Себеби көпчүлүк ошол жердечи. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошондой жерге чейин жөө басып барып, кайра кайтып келе жатканда жөө кайтып келет эле да. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрү, айтка тиешелүү жана башка сүннөттөр бар. Биз ушул сүннөттөрдү уктукпу? Амал кылайлы. Мурда уккан эмес элек. Же болсо билбейт элек. Эми уктукпу? Уккандан кийин бул сүннөттөргө тирилтүүгө бардыгыбыз ниет кылайлы. Ниет кылабызбы? Аллах Таала бардыгыбыздын келелек айтыңыздар менен сиз менен бизди куттуктап, сыйлап, күнөөлөрүбүздү кечирип, таптаза кылып, эниден туулгандай күнөөлөрдөн ажыратып, Аллах Таала сиз менен биздин сүйүктүү пендеси кылып, калган айларды Аллахка кулчулук кылып, сежда кылып, Аллахны зикир кылып, Аллахка моюн сунуп, ибадат кылуучулардан кылсын.